123. Салам достор, кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Азыр электрондук почта же аккаунт ачып көрөбүз. Биринчи кадам. Электрондук почтаңызга жакшы ат тандаңыз. Мисал үчүн баланчы chekit.gmail.com. Бул аты жана фамилиядан турган электрондук почта. Мунун жакшы жагы, эгер сиз бирөөгө кат жаза турган болсоңуз, анан анын темасын белгилебей койсоңуз, ал адам кимден келген экенин ушул электрондук почтанын атынан эле билип алат. Баланчы Түкүнчиевден келиптир дегенин билип турат да. Бирок өзүңүз каалагандай кылып тандай бересиз. Мисалы үчүн супер KG boy же эң күчтүү бала, суп сулуу кыз. Бирок, мисалы үчүн сиз элестеттиңиз, бирөө менен сүйлөшүп атасыз, анын электрондук почтасы эң сулуу бала @gmail.com. Ошон үчүн дагы атыңыз жана фамилияңыздан турган электрондук почта бул өтө нейтралдуу жана ким экениңизди белгилеп турат да. Бирок кайра эле мен айткандай чектөө жок. Каалаганыңызды тандай бересиз. Мисалы үчүн атыңыз Гуля, туулган жылыңыз 55-жыл болсо, gula55@gmail.com болуп калышы мүмкүн да. Электрондук почтаңыздын аты мүмкүнчүлүк болушунча жөнөкөй, сыр сөзү мүмкүнчүлүк болушунча татаал болуш керек. Бирок сыр сөзүн сиз унутпай турган кылып ойлоп табышыңыз керек да. Келиңиздер эми ачалы. Көпчүлүктө телефон бар, ошондуктан телефондон ачабыз. Биринчи Gmail тиркемесине киребиз. Мына өзүңүздөр көргөндө азыр мен Gmail электрондук почтасында турам. Бул жерден мен могул жерди басып туруп, карасаңыздар, бул жерде башка менин электрондук почталарым да бар. Могул добавить аккаунт дегенди тандайм. Бастым. Мына ачылды, настройка электронной почты дейт. Демек бул жерге тандайбыз. Кайсы почтадан? Биз Gmail'дан баштап атабыз, ошондуктан Google'ду тандайбыз. Бул жерге өзүңүздөрдүн телефонуңуздарда эгер пароль болсо ошону жазасыз. Эми могул жерге вход деп атат. Бул жерге вход кылбайбыз. Биз бул жерге жаңы электрондук почта же аккаунт ачканы келдик. Ошондуктан могул жердеги мына ылдыйдагы создать аккаунт дегенди басабыз. Создать аккаунт. Аны бассак для себя, для управления бизнесом деп чыгып турат. Биз для себя дегенди басабыз. Өзүбүз үчүн да. Эми бул жерге мына өзүбүздүн аты жөнүбүздү жазабыз. Мисалы үчүн мен мынтип айтайын. Баланча Түкүнчиев. Далее. Жынысыңыз. Буларды сөзсүз жазышыңыз керек, антпесе жылдырбайт. Башка кийинки бетке өтпөйт. Далее. Мына көрдүңүздөрбү? Выберите адрес Gmail, выберите адрес электронной почты Gmail или создайте свой деп бизге сунуш кылып атат да. Мына бул жерде эки нерсени сунуш кылып атат. Түкүнчиев деп коюптур. Түкүнчиев баланча @gmail.com же баланча Түкүнчиев gmail.com. Бизге сунуштаганды тандасак болот, кааласак өзүбүз создать собственный адрес Gmail дейт. Кааласак өзүбүз деле ачып алсак болот да. Мисалы үчүн эми бага өтө деле принципиалдуу эмес, ошондуктан мен мына баланча Түкүнчиев. Бул эми ушинтип чы кылбай эле к кылып коюптур. Ошону тандай берем. Баланка Түкүнчиев дейт. Эми бул жерге сыр сөз ойлоп табам. Сыр сөзү татаал болуш керек. Бул жерге эмне десе экен? Келечек 2019 деп коелу. Азыр көрөбүз канчалык татаал. Эгер татаал эле болсо, бизди Gmail кийинки өткөрөт. Мына өткөрдү. Проверьте данные в вашем аккаунте. Вы можете использовать этот адрес Gmail для входа в аккаунты. Мына уже биздики ачылды. Баланча Түкүнчиев деп аталып турат, бирок электрондук почтанын өзүнүн аты Баланка Түкүнчиев деп. Далени басабыз. Бул жерде далени баскандан кийин өзүнүн мындай эрежелери бар. Конфиденциальность и условия использования. Колдонуу шарттары. Эми муну эч ким окубайт менимче. Же окугандар болсо жазып койгула. Принимаю, то есть кабыл алам. Принимаю дегенди басабыз. Загрузка болуп атат азыр. Проверка дейт. Аны баскандан кийин уже кирди. Мен азыр мына бул жерде настройка электронной почты деп кайра чыгып калды, бирок сиздер деле чыгышы мүмкүн. Бизге бул бет керек эмес, ошондуктан аркага кылабыз. Аркага кылсак, эмне болот? Биз кайра баягы Gmail'ге барабыз. Азыр загрузка болуп атат. Gmail'ге келдик. Мына Gmail'ге келдик. Эми могул жерди басабыз. Могул жерге бассак,
эмне болду? Мына баланча түкүнчиев gmail.com деп ачылып калды. Муну басабыз. Муну басабыз дагы. Бассак, эмне болду? Автосинхронизация отключена. Нажмите, чтобы включить дейт. Бул баягы мен айткан синхронизация, өткөнгү видеодо айткан синхронизация ушул жерде болуш керек. Аны басышыбыз керек да. Аны жандырып коюш үчүнчү. Мисалы үчүн азыр мен жандырып коем аны. Мынакей, включить автосинхронизацию. Изменения, которые вы вносите во все приложения аккаунта, не только Gmail, будут синхронизироваться между веб-интерфейсом, другими вашими устройствами и вашим телефоном. Демек, сиз кылып жаткан өзгөрүүлөрдүн баары ушул телефонуңузда, башка компьютерде, ноутбукта бардыгы бирдей болот деп айтып атат да. Мисалы үчүн, эгер мен YouTube'га кирип бир фильмди көрүп, жарымынача көрүп туруп, анан кийин калган жарымын телефондон, башка телефондон же компьютерден көрө турган болсом, ал ошол жерден эле өзүнөн өзү башталып кетет. Эгер мен муну ушул баланча түкүнчиев деген аккаунтту колдонуп кирсемчи, ушул жакшы жагы ушундай да. Мына эми сиз крутойсуз, сизде электрондук почтаңыз бар. Эгер кааласаңыз, походкаңызда смело өзгөртө берсеңиз болот да. Көчөдө мисалы үчүн сизге бирөө бир нерсе десе, төмөнкү кайсы бир суроолор боюнча ушул электрондук почта аркылуу кайрылыңыздар деп берип койсоңуз болот да, мисалы кааласаңыз. Кыскасы ошол эле. Ким кандай электрондук почта ачты, комментарийге жазып койсоңуздар болот. Буйруса эми жашооңуздар өзгөрүп кетет. Тамаша, заматта оңолуп кетпейт, бирок ошол багытта жөнөйт десем болот да. Бул электрондук почта ачуу жөнүндө видео болду. Каналга катталыңыздар. Эгер тааныштарыңыздар электрондук почта ача албай жүрүшсө, ушул видеону бөлүшүп койсоңуздар болот. Жакшы туруңуздар.